Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо WhatsAppтан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Ассалам алейкум, Талант шейх, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Талант шейх, мүмкүн болсо, могуну дагы бөлүшүп койсоңуз, жакшы болмок. Могу биринчи сүрөт, «Устроиться курьером в е-аптеку» дегенчи, баягы эмелер экен. Азыр баягы закладкаларды, наркотиктерди жеткирип, кармалып, камалып кеткендер бар го, прямой ошолордун жумушу экен. Мен кирип көрөйүн деп, ал эми могу эмени карасаңыз, сайтты, сайты ачпайт, андай сайт жок, либо андай сайт удалить болгон да. Булар только ошо Телеграм менен иштейт экен. Алда QR код менен кирсеңиз деле, ошо Телеграмга кирет, ал жактан бот жооп берет. Анан биринчи кадимкидей эле эметет экен, алдап коет экен. Ар бир заказга 500 рубльден төлөнөт. Анан аптеканын складынан эртең менен келип, баягы складтан жумуш алып, эме, заказ алып кетесиң дагы, по Москве, короче, таратасың дейт. Өзүңө удобный болгон жактарды алып алып таратасың, күнүнө бир 10-15 заказ кыласың деп, ар кандай эмени айтып. Анан андай ишеничтүү эле окшойт, эртең менен барып кадимкидей складтан алсаң деп сүйлөшүп атсам эле, уже эртеси разговор башкача болуп кетти. Бул жерде ар кандай дарылар бар, башкалар бар, барып дарактын түбүнө, бир жерлерге, столбанын түптөрүнө эме бекитип коюп кетип каласың деп. Анан эме бар болчу, переписка бар болчу. Мен азыр өзүм да бир аз чочулап, балээге кабылып калбайын деп эметип салдым да, өчүрүп салдым Телеграмданчы. Если что, проверка кылсаңыз болот, жазып көрүп. Туугандар, элге жардам чыгарылышынын демөөчүсү Сүйүн. Телефону 8 926 920 51 51. Ишеничтүү жигит, границага кирди чыкты кылат, жолдо жардам берет. Ишеничтүү, өзү каттайт, ортомчусу жок, документке жардам берет. Андыктан чалыңыздар. Москабар десеңиз, скидка кылып берет.